Кереги жок, эч ким сени шаштырган жок. 11-апрелге сөзсүз кабыл алсын деп. Урматтуу митингдин катышуучулары, 4-октябрдагы добуш берүү бүгүнкү күнгө чейин жокко чыгарылган эмес. Себеби Борбордук шайлоо комиссия 20-декабрда даярдаган кайра добуш берүүнү сот жокко чыгарды. Демек, ал шайлоонун, добуш берүүнүн жыйынтыгын чыгарып туруп, кайрадан экинчи турду өткөрүш керек. Мен кайрылат элем, урматтуу кечеги кесиптештер, токтотсоңор, кошоматчылык эч качан эч кимди байыткан жок. Кечээ эле октябрда кошомат кылган айрым депутаттар кайда азыр? Төргө отурган кишилер камап койду аны. Орустардын сөзү бар: если есть те, кто приходит к тебе, то найдутся и те, кто придут за тобой. Да, о, да. Ал сөзсүз болот. Ошондуктан дайыма эске алалы: бийлик эч кимге эч качан мураскорлукка ийгиликтүү калган эмес, калбайт. Бийлик эч кимге түбөлүккө берилбейт. Убакыт келет, жооп берген күн болуп калат. Азыр кеч эмес, токтотуш керек. Мен кайрылат элем Жогорку Кеңештин депутаттарына: токтоткула. Мен кайрылат элем президентке: токтоткун. Сентябрь айында Адахан Мадумаров менен Кара-Кулжада жүргөндө биз Сооронбай Шариповичке кайрылганбыз: токтоткун бул башбузукту, токтоткун, жаман бүтөсүң дегенбиз. Азыр тарых кайталанып атат, ар бир өз жолу менен. Мен кубанып атам, мына көп жаштар катышып атат. Бекем тургула, балдар, коркпогула эч кимден, бекем тургула, позицияны алмаштырбагыла. Сокку депутаттыкка айланып кетпеш керек да. Баарыңарга ийгилик каалайм, мамлекетибизге өнүгүш каалайм. Конституцияны бурмалоо жолу менен токтотуш керек өзгөртүүнү.